Салам достор, биздин каналга жазылыңыздар. Башкалар көрсөтпөгөндү биз көрсөтөбүз. Негизи общий жалпы территориясы 07 га 70 соток. 1970 жылы эксплуатацияга берилген экен. Сонда нака мрамор сынат экен, жайында эзилет экен. Жерин не кыламыз десең? Бул жердин баарын алмаш керек. Жаңы спектакльдерди ачат. Өзүбүздүн местный драматург. Бизде азыр мына өрекки паралаштырганда 200 килограмм илтеген мотор. Булар кирди. Азыр эми бүгүнкү бакыт башка болуп атпайбы? Жаңы улууларга жараша кичине момундай 2-3 месталыктар. Суу тетигип үстүнөн бери агып. Боолар жасалат да могу. Көп несесін неме қылып И, может быть, если получится, восстановим воздушную систему отопления, если, конечно, цена позволит. Это вот наш большой. Так они в целом конструкция неплохая. Китайский гараганда булар жакшы болуп атат. Это лучше Да, реставрировать. их реставрируют. Полностью. И вот это вот наши гримерки заслуженных и народных артистов. Конкретно, что проектно сформировано. Бүгін президент Сооронбай Башарович Бишкектеги эки негизги театрды өзү кыдырып көрдү. Биринчиси Кыргыз драм театрын көрдү, экинчиси Орус драм театрын көрдү. Кыргыз драм театрында бүгүнкү күндө абал менен таанышууда көп жылдан бери, мынакей 30-40 жылдан бери эч кандай ремонт болбогондугу жөнүндө, ал жердеги ички баягы эмеректердин баардыгы эскиргендиги жөнүндө, негизги эле баягы артисттердибиз гримироваться эткен комнаталардын жылуулук системасынын, негизи эле баардык иштеп аткан системалардын баардыгын абдан начар деңгээлде экенин өз көзү менен көрдү.
экинчиси мынакей Чыңгыз Айтматов атындагы Орус драма театрында азыркы учурда болуп, бул жерде дагы абал көрүндү. Бул жерде акыркы бир 10 жыл ичинде абдан бир чоң көйгөйлөр болуп атат эле. Бул жерде бир канча мурдагы иштеп кеткен башчылары мыйзамсыз ар кандай баягы кафе, коомдук баягы тамак аш жайларын куруп салышкан. Бул жерде театрдын ичинде, театрдын арасында мындай нерселер болбош керек эле. Театр болуш керек. Театрдын негизги өзүнүн максаты бар, өзүнүн милдети бар. Ошолор менен алектениш керек эле. Булар бул жерде көбүнчөсү эми баягы мындайча айтканда бизнеске айландырып салышкан да. Мунун баардыгын азыркы учурда жок кылып, театрды кайра өзүнүн калыбына алып келип, ички жана сырткы келбетин эң жогорку деңгээлде алып келүү боюнча азыркы учурда сөз болду. Аларга карата тапшырмалар да болду. Мынакей жакын арада ушул эки театрда ремонт иштери башталат. Каражат маселелери бүгүнкү күндө сүйлөшүлдү. Бүгүнкү күндө канча каражат керек экенин бул жерде айттык. Жакын арада бул маселе. Салам достор, биздин каналга жазылыңыздар. Башкалар көрсөтпөгөндү биз көрсөтөбүз. Biz ушул улуу аксакалдардан көп угуп калдык бул кишинин чоң атасы Артыкбай Калпа деген болуп. Эмнеге айтып атам, ал кишинин ошол өз заманында эле көптөгөн инсандарга үлгү болгон, тазалыгы менен, өзүнүн ошо бир руханий байлыгы менен көпчүлүккө маалым киши болгондугу байма-бай айтылып келет да ушул күнгө чейин. Анан анын уулун көбүнчө Мамбетжан аке дешип сыйлап, мен муну улуу аксакалдардан көп уктум. Ушунчалык бир балдарына жакшы тарбия берген, болушунча ушул бир элдик болгула, жакшы болгула, таза адам болгула, жан дүйнөсүнө бир руханий гүл азык берип тарбия берген аксакал болгонун айтышат. Ал үйдөн тарбия алып чоңойгон Осмонбек Артыкбаев мындайча айтканда ошол аталарынын ишеничин, үмүтүн актап көптөгөн жакшы иштерди жасаганын биз эч качан унутпайбыз. Ошолордун ичинен менен өзүмдүн кесибиме байланыштуу акылым жеткен, түшүнгөн жагдайларды айтып кетейин. Мен билгенден соңку ушул элдик ооз эки чыгармачылыкка байланышкан иш-чараларда Ополтоодой десек жаңылышпайбыз, ошондой бир чоң салымдарды кошту. Башкача айтканда өзүнүн ушул маңдай теринен, өзүнүн бизнесинен убагында бир ушундай бир топтогон капиталын жеке кызыкчылыгына гана жумшаган киши деп билбейбиз да. Биз дайыма ушул соңку, муну айтып берейин, Коргол Досуевдин 130 жылдыгы өттү. Ошондо ушул биздин Айтыш коомдук фонду менен, биздин мектеп менен биргеликте иш алып барып, тең ортодон ушу башкача айтканда Байге фондун түзүп, мыкты айтыштар болгон. Адан кийин мына кыргыз элинин эң залкар акыны, демократ, композитор Токтогул Сатылгановдун 150 жылдыгында башкача айтканда мындай тикесинен тик туруп, өзүнүн жеке атуулдук позициясы менен, атуулдук жүрөгү менен эң бир оозго алынарлык, мактоого татырлык иштерди аткарды. Чындап айтканда биздин маданиятты түшүнгөн, ошону баалаган жана ошого өзүнүн чын дилинен кол сунуп жардам берген жогорку мамлекеттик иштерде, башкача айтканда депутаттардын арасында бул 5 колдо эле саналат андай адамдар. Аз, өтө аз. Чынын айтканда 5-10 киши бар десем жаңылбайм. Ошолордун бири Осмонбек Артыкбаев. Ошо Токтогулдун 150 жылдыгында жеке мен билгенден ушул бүтүндөй Түрксой эл аралык уюму Токтогул Сатылганов жылы деп жарыялап, ошонун баардык иш-чараларында Осмонбек Артыкбаев өзүнүн атуулдук демилгеси менен салымын кошуп, эмгегин кылып ушундай нерселерди
бир жакшы иш-чараларда активдүүлүгүн терең көргөз алып өткөрдү. Ошол мезгилде эле бул 150 жылдыктын байге фонду айтыш өткөн, өтө кызык айтыш болгон. Эл аралык кош байге сайыл. Мына ошол башкача айтканда бир 3 миллион сомдун тегерегинде ушул айтыш коомдук фонду менен биргеликте жана дагы Диалог Азия деген уюм менен ушул Осмон Артыкбаев негиздеген ак фонду үчөө өткөрдү да бул нерсе. Анан соңку Туганбай Абдиевдин 80 жылдыгына арналган дагы казак-кыргыз ортосундагы эл аралык айтышта айтыш коомдук фонду менен биригип бул айтышта дагы ошо чогуу уюштуруп эл аралык чоң саамалык болду, маанилүү айтыш өттү. Кандай мындай нерсе болбой койбойт экен да, чыгармачыл адамдарда биздин жүрөгүбүз көп нерсеге мындай бир жакын кабыл алып жүрөгүбүз аркылуу өткөрөбүз көп кырдаалдарды. Анан эми ушундай бир айып тагылды, бул киши камалат экен дегенден тартып биз тынчсыздандык, кейидик. Ал тургай мындай бир кооптонбой койбойт экенсиң. Бул бир кандайдыр бир саясий курмандык болуп калган жокпу деген күдүгөй бизге кетүүдө. Жаңылыштык болуп калган жокпу? Муну бир терең иликтеген сот иштерине биз дагы мындай бир адилеттүүлүктү болушунча бир кылып беришсе деген ой бар. Ал кишини биз эркиндиктен күтөбүз. Ал кишилер мындай адамдардын эркиндикте жүрүүсү чыгармачыл чөйрө менен, маданият инсандары менен жана дагы маданий маселелерди бирге иш алып барып жүргөнү бизге чоң мааниге ээ да. Биз тынчсызданабыз, адилеттик болот деген ишенимдебиз. Анан дагы албетте биз күтөбүз жана бул кишинин соттук иштеринде толук адилеттүүлүк болсун жана болот деген ишенимдебиз.